Кайсы ат менен элең сен? Ишен? Ниязбайдын аты. Нияздын Бизон деген аты менен. Саяпкер, тайкулдук болсун, саяпкер. Саяпкер экөөбүз барып, мына атты жанагы Нурбек акадан алдык эле 16 миң долларга. Мен бир жарыялагам күздө. Мен эме деп ат коюп койгом элем буга, Бизон деп. Баягы. Бизон, капкара жоон эле да кличкасы. Акбагы жок. Саяпкер досумдун аты. 15ке суралып атат. Өзү 20 деп атат Нурбек ака. Нурбек деген саяпкер. Жана биз Ташкенттен барып тумарды алып келдик го, ошо Ташкентте менмин деген доктурлар эң күчтүү уколдор менен дагы бастыра албай койгон экен да. Анан биз барып тобокелге салып алып келип, ушул Нурбек акага бердик эле. Биринчи Алладан болду, экинчи ушу өзүнүн тажрыйбасы, илгерки кыргыздын ыкмасы, табыптык өнөрү менен дарылап бастырып берди. Бар, барака кылалы. Бар, канча болду? 16бы? 16 миң доллар.